Алейкум, урматтуу биздин Чүй Кемин Мал Базар каналыбыздын катталуучулары, кандайсыздар, амансыздарбы? 22-март 2026-жыл. Тагыраак айтканда, биз Чүй областы, Кемин району, Жаңы айылында дыйкандын корообундабыз, туугандар. Жалпы 14 баш мына момунда болгон ангус уйлар сатыкка чыгып атат. Баардыгы бооз дейт биякта дейт, көбү биринчи тууттар, биринчи туут, анан экинчи туут, анан үчүнчү тууттар экен, туугандар. Основной биринчи тууттар дейт. Уже желин салып, мына уже туйун туйун деп тетигине бирөө көчө тууду, бүгүн тууду, тетине жалап турат торпогун, ал музоосун жалап турат. Мына эми бери кичине айдап кое аласызбы, туугандар? Мына ушулар сатылат. Бөлүп тандап сатасызбы же дүң сатасызбы? Дүң сатам дейт бул тууган өзү. Мына азыр койлордун деле баарын сатып атат, уйлардын деле сатып атат. Эми экранда ээсинин телефон номери болот, туугандар. Эгерде кызыккандар болсо, алабыз дегендер, бооз уйларды алабыз дегендер, ангус арасында бир красностепной экен, красный ангус деп коебу аны. Булардын баасын 170 000 сомдон деп койду, соодасы бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Мына карап, байкап көрүңүз и бери жака айдата бериңиз чубатып. Мына маяк аябай бир где-то бир 25 сантиметрдей чыла экен. Булар байкуштар чыланы чылап кечип жүрөт. Мына негизи мына бүт токол ангустар экен, карап, байкап көрүңүздөр. Уже бирөө тууду дейт, мына калгандары бооз дейт, бооз дейт. Мына карап, байкап көрүңүздөр. Мына 170 000 сомдон деп койду буларды, соодасы бар, сүйлөшөбүз дейт. Мына асты уже тууп баштады дейт, калгандары бүт желин салып койгон дейт. Булар ошондо букадан качтыбы же осеменение болгонбу? А мен өзү негизи сатып алганмын, бирок бооз деп алганмын дейт. Ангус деп мага берген да. Ангус деп берди дейт, анан букасын деле ангус деп берди дейт. Анан алды, мына тууп, бүгүн тууду дейт. Мына ошол бир доказательство болуп атат да, туугандар, мынакей. Экөө тууган. Экөө тууган, бирөө бүгүн тууду дейт. Мына карап, байкап көрүңүздөр, туугандар. Кимге эгер жагып, туура келип калса, экранда ээсинин телефон номери болот, ээсине чалып байланыша бериңиздер, туугандар. Жени салып калдым. Соодасы бар дейт, сүйлөшөбүз дейт. Тетине бүгүн тууптур. Мына жакса чала бериңиздер. Анда биз койлорун чыгарып берели, койлору да бар экен.